Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам бир хадистин мазмунунда айтат: «Аксиру салата алайя яумал жумаа ва лайлатал жумаа, фаман салла алайя салатан саллаллаху алейхи ашра». Силер мага жуманын күнүндө жана жуманын түнүндө мага көп салават айткыла, салаватты көп айткыла. Аллахумма салли ала Мухаммад алейхиссалам, саллаллаху алейхи вассалам. Кандай салаваттарды билсек, ошол салават менен пайгамбарыбызга көп салават айткыла. Себеби ким мага бир жолу салават айтса, Аллах Таала ага 10 жолу айтат. Мындайча айтканда, ким Мухаммад алейхиссаламга бир жолу саллаллаху алейхи вассалам деп койсо, Аллах тараптан ошол пендеге 10 рахмат түшөт экен. Туура, бир эле рахмат жетиштүү. Дүйнө акыреттин ийгилигине жетиш үчүн Алланын мээримине, рахмат деген Алланын мээримдүүлүгү, чеги жок, түбөлүккө улана турган. Алланын бир эле рахматына эгер пенде кире турган болсо, дүйнө акыреттин бактылуулугуна жетиштүү болот. Бирок Аллах Таала ушунчалык пайгамбарыбызды жакшы көрөт. Ошол пайгамбарыбызга ким рахмат дубасын кылса, салават деген рахмат дуба, Алладан рахматты пайгамбарыбызга тилөө. Я Алла, өзүңдүн мээримиңе Мухаммад алейхиссаламды алгыным деген дуба. Ошол ким пайгамбарыбызга бир жакшы рахмат дубасын берип койсо, Алла ушунчалык ыраазы болот ошол пендеден. Ал күнөөкөрбү, такыбабы, тазабы, кирби, бирок Аллах Таала 10 өзүнүн мээримине ошол пендеге түшүрөт экен, 10 мээримине алат экен. Өзгөчө мына ушул жума күнү пайгамбарыбызга салават көп айткыла деп пайгамбарыбыз айткан. Башка хадисте пайгамбарыбыз айтат: «Аксиру салата алайя», силер мага көп салават айткыла. «Фа инналлаха ваккала би малакан инда кабри», себеби Аллах Таала менин кабырымда бир периштени дайындап койгон, өкүл кылып ошол жерде бир периштени коюп койгон. «Фа иза салла алайя ражулун мин уммати», качанда менин үммөтүмдөн кайсы бир эле адам мага салават айта турган болсо, анда ал периште мага мындай деп кайрылат: «Я Мухаммад, инна фулан ибн фулан салла алайка саа». О Мухаммад, чындыгында палан уулу паланчы сага азыр ушул убакытта салават айтты деп пайгамбарыбызга периште айтып турат. Ошондуктан, урматтуу туугандарым, уламалар айтат: ким эгерде сүйүктүү пайгамбары Мухаммад алейхисаламга белектерди жөнөткүсү келген болсо, анда колунан келишинче салаватты көп айтсын. Салават айтыш үчүн өзгөчө бир убакыт чектелбейт. Ушул убакта айтса болот, бул убакта айтса болбойт деген маселе жок. Качан болсо айтсаңыз болот. Даарат болсун, даарат болбосун, бул дагы шарт эмес. Дааратыңыз болсо, нур үстүнө нур, болбосо дагы боло берет. Канча пайгамбарыбызга көп салават айтсак, ошончо пайгамбарыбызга белек жетет экен. Э, Алланын элчиси, палан уулу палан ушул убакта сизге салават айтып атат деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга жетип турат экен кабарыбыз. Кантип жетет? Алымдар айткан: адам баласыны сактоочу 10 периште бар. Рахмат периштеси деп коет, хафаза, сактоочу периштелери деп коюлат. Ошол периштелердин экөөнүн вазифасы, онунун ичинен экөөнүн кызматы ушул адамдын астыңкы, үстүңкү эрининде жайгашкан. Качан эле ушул ооздон берекелүү пайгамбарыбызга бир салават чыга турган болсо, анда ошол салаватты алып туруп пайгамбарыбызга алып жөнөйт. Барып ушул сөз пайгамбарыбыз алейхисаламга жетет. Тиги периштеге алып барат. Ал периште пайгамбар алейхисаламга кайрылып сунуштайт: «О Алланын элчиси, балан уулу балан сизге салават айтып атат», деп сиздин атыңыз Мухаммад алейхисаламдын атында эскерет. Ошондуктан толук, урматтуу тууган, пайгамбарга көп салават айткандын аракетин кылалы, пайгамбарга көп салават айталы.